Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, Коомдук биринчи каналдын түз эфиринде ойордо программасын көрүп жатасыздар. Мына күз айлары башталгандан тартып эле көбүрөөк сөз кылган маселелердин катарында мамлекеттик тил жөнүндөгү мыйзамдын кабыл алынгандыгынын 30 жылдыгы жөнүндөгү тема болуп турат. Биз бул датага кандай мамиле, кандай жагдай, кандай даярдык менен келдик? Биз 30 жыл болду деген туулган күнү гана куттукташыбыз керекпи? Же биз мактана турган, шыктана турган өзгөрүүлөр барбы деген суроолор менен бүгүнкү программаны дагы уюштуруп отурабыз. Кутман кечиңиздер менен урматтуу меймандар. Мен бүгүнкү программанын катышуучулары менен тааныштырып коеюн, урматтуу телекөрүүчүлөр. Республикабыздын президентине караштуу мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиянын төрагасы Назаркул Ишекеев ага, Билим берүү жана илим министрлигинин мамлекеттик тилди өнүктүрүү секторунун башчысы Гүлнара Ибраимова айым, Кыргыз тест мамлекеттик мекемесинин директору Батма Топоева Ставинская, ошондой эле филология илимдеринин доктору профессор Садык Алахан ага келген. Эми көп учурда биз талкуулаган маселелердин катары себептерин издеп келебиз, күнөөлөрдү аныктасак деп, күнөөлүүлөрдү аныктасак деп келебиз. Анан көп учурда биз өзүбүз деп айтабыз, эл деп айтабыз, чоңдор деп айтабыз жана башка да. Анан эми 29 жыл бою талкуулап, сүйлөшүп келген суроолордун жыйынтыгы катарында 30 жылдыктын алдында биз кандай баа берсек болот? Мамлекеттик тилдин акыбалына сиздер ыраазысыздарбы азыр? Назаркул ага, эми өзүңүздөр жакшы билесиздер, советтик тоталитардык коомдо бир тилдин үстөмдүгү өкүм сүрүп турган. Мына ошол кырдаалдан башка тилдерди сактап калуунун айламалы катарында Бишкек шаарында, мурунку Фрунзе шаарында болуп өткөн чоң конференцияда элибиздин даанышман уулу Чыңгыз Айтматов билимгибиз маселесин көтөрүп чыккан. Бул ошол мезгилде ишти чечүүнүн абдан төтө жолу болгон. Кыскасын айтканда, сиз ыраазы болуп турасызбы азыр мамлекеттик? Албетте, албетте, жылыштар бар, ийгиликтер бар. Мамлекеттүүлүк кандай деңгээлде илгерилеп атса, тилдин тагдырын андан бөлүп кароого болбойт. Ошол агым менен үзөңгүлөшүп баратат. Сизчи? Мен оюмча, мамлекеттик тилдин өнүгүүсү бүгүнкү күндө жетишерлик эле эмес. Бирок мындан дагы жакшыртууга баарыбыз жапа-тырмак киришишибиз керек деп ойлойм. Коом бир гана баарын дер эмес, ошо коомчулук толук. Сиз куарып тосуп атасызбы, ыраазы болуп тосуп атасызбы бул? Албетте кубанч менен тосуп атабыз, бирок бир учурда кесе ыраазымын же болбосо жок деп мен азыр айта албаймын. Анткени себеби кандайдыр бир деңгээлде ички туюмуңуз канчалык мындай байып турат? Бүгүнкү кыргыз тилинин акыбалын карап туруп ыраазы болуп атасыз? Албетте азыр бир эсе карап туруп сүйүнөсүң. Албетте ушунча жыл аралыгында байыркы кыргыз тили жакшынакай өнүккөн. Биз азыр өнүктүрөбүз деп айтабыз, бирок кыргыз тили өнүккөн, бирок ошонун бүгүнкү абалы албетте кээде Кейиштүү. Сиз жагы? Эми кыскача айтсак, эки бөлүп караш керек да бул. Биринчиден ошол империянын эсирдеген улуу державанын азуусу айга жанып турган учурда өзүбүздүн эне тилибизге мамлекеттик макам берген бул өзү өтө чоң жеңиш болгон. Ал эми эгемендүүлүктүн келиши менен мамлекеттүүлүктү өзүбүзгө ээ болушубуз менен эне тилибиздин макамы таптакыр башка деңгээлге көтөрүлүш керек эле да. Ыраазы эмессиз азыр? Жок, эми ыраазы болгондо ыраазыбыз, бирок 89-жылдагы абал менен эми ал таптакыр орус тили мамлекеттик тил болуп турган учурда салыштырмалуу биз өзүбүз эркин мамлекет болуп тургандагы абалы бир топ мындай бир көйгөйлөрдү алып келет да. Бирок 30 жылдан кийинки биз элестеткен, күткөн натыйжа болбой калды деген дагы маселе көбүрөөк болуп атабы? Айрым деңгээлдерде проблема бар, бирок биз бул багытта ийгиликтер жок эмес, бирок өксүктөр дагы өз деңгээлинде. Өзөгү эмнеде? Мына мисалы биз айтып атпайбызбы? Өзөгү
Сиз жетектеген комиссиянын аракети менен парламент деле аралашты, президенттик жетекчилик дагы аралашып атат, өкмөт дагы аралашып атат. Бардыгы мисалы кыргыз тесттин кириши, милдеттүү жанагы тесттен өтүү деген программанын кириши, сиздердин комиссиянын күчү менен чыгып аткан китептер, методикалык колдонмолор жана башкалардын бардыгы бир иштин жылып аткандыгын көрсөтөт да. Бирок 30 жылдықтың алқағында жүріп атқан іс-шараларды қарасаң, баяғыдай эле да. Жаштар акцияны өткөрүп атат, келгиле кыргызча сүйлөшөбүз деп. Экинчилер өткөрүп атат, кантип кыргыз тилин коргоп калабыз деп. Үчүнчүлөр айтып атат, биз ушул бойдон жүрүп отурсак, анда бүтүндөй тилибизди дагы өзүбүздү да жок кылабыз деп. Кайсынысы көбүрөөк? Тилдин тагдыры бул үй бүлөнүн үстүндө чечилет. Эне мектебинде чечилет. Тилдин ээси эл. Эгер эл бул масалага маани берип, иштебесе, талбай мээнет кылбаса, ийгилик чара албайт. Сиздин оюңузда жасалган жумуштардын натыйжасын эмне үчүн толук деп көрө албай атабыз биз? Эмне үчүн анткени чындыгында биз бардык нерселер салыштырмалуу болот да. Аны атап айтсак, акыркы убакытта биз мына мамлекеттик мекеме катары тест жүргүзө баштадык. Ошон тесттин жыйынтыгынан деле карасак, албетте маселелер көп. Толуктоочу кенемтилер көп. Алардын баардын үстүнөн иштеш керек. Анан бүгүн бар тең сонун деп отуруп калсак, бул жакшы эмес. Биз деген чындыгында болгон нерсени ачык айтып, ошону толук эместерди кандайдыр толуктап, начар жерин жакшыртып дегендей ар бирибиз ошол багытта иштешибиз керек да. Анткени биз жакшы десек, жакшы болуп калбайт баары тең эле. Аны үчүн көп аракет керек. Туура. Мен мисалы министрликтеги мамлекеттик тилди өнүктүрүү секторунун жетекчиси катарында да ар бир мамлекеттик органда ушундай түзүлдү. Окуу жайлардын бардыгында ректордун орун басарлары сөзсүз түрдө бар, мамлекеттик тил боюнча иштей турган да. Анан ошонун аркасында биз дагы эле арызданып жүрөбүз да. Бизди жетелеп кете турган деңгээлдеги иш анчалык болбой атат, өзгөчө мамлекеттик органдардагы деп. Эмнеде кеп? Биз мында мен ойлойм ушул ар бир адам муну терең түшүнүшү керек. Мен учурдан пайдаланып айткым келет, ошол алдыңкы окуучулар менен болгон бир олимпиадада окуучунун айткан сөзү мага абдан чоң таасир калтырды да. Эже мамлекеттик тилди өнүктүрөлү деп айтабыз. Чындыгында биздин мамлекеттик тил өнүккөн да. Манастын тилин болушу эле, манас эпостун болушу эле бул өнүккөндүктү билдирет. Биз ошону бөксөртүп атабыз бүгүн деген сөзүн айтты да. Менимче, албетте жогоруда дагы айтылып кетти, мамлекеттик деңгээлде өзүңүз да баса белгилеп кеттиңиз, аракеттер болуп атат, бирок ошол эле учурда назаркы кеңешке да мен кошулам. Ар бир ата-эне, ар бир окуучу дагы, ар бир инсан дагы кыргыз тили үчүн мен эмне кылып атам дегенди дагы ошо ойлоно жүрүш керек да. Албетте сындаган оңой, албетте сырттан карап айткан оңой, бирок ошол эле учурда ар бир адам ошол суроого жооп бериш керек да. Мен эмне кылып атам кыргыз тили үчүн? Кеп ушундабы? Мындай да. Назаркул Байкаева туура айтты да. Тилдин ээси эл. Тилди ким пайдаланат? Эл пайдаланат. Эл колдонот. Ошо пайдалануу менен колдонууга муктаждык керек, зарылдык керек. Ансыз биз асманды сүйлөй бергенден эч нерсе чыкпайт. Мына ооруканага барсаң, маалымдаманы орусча берсе. Башка жерге барсаң, айыл өкмөтүнө барсаң, мына жакын жерде маалымдаманы, справканы орусча берсе. Күнүмдүк турмушта орусча сүйлөөнү басымдуулук кылып турса, анан көйгөйлөр келип чыгат да. Ошондуктан биз турмушка тилди колдонуунун зарылчылыгын күчөтүшүбүз керек. Бардык жерде кыргызча документтерди жасоону Ким түзүш керек? Шуну мамлекеттик органдар өзү түзүш керек. Аны президент жасап берет, премьер-министр жасап берет, же болбосо тил комиссиясы жасап берет дебеш керек. Ошол мектептеги окуу бөлүмүнүн башчысынан баштап, керек болсо класс жетекчиден баштап, жана ооруканадагы врачты, доктурлардан баштап, бардыгы мамлекеттик тилди колдонууну биринчи орунга коюш керек. Өзгөртүш керек. Ошол маалымдама сурап келген башка улуттун өкүлдөрү дагы кыргызча сурап туруп маалымдама ала турган зарылчылык болуш керек. Ошондон тил өнүгөт. Ансыз ал кургак сөз анын баары. Мындай ишке ашыра турган жолдор бар. Бул зарылдыктардын бүтүндөй системасын киргизиш керек. Мына ушундай система жаңыдан кире баштады. Айрым тармактарда кирип иштеп атат. Мына билим берүү системасын алалы.
Билим берүү системасы мамлекеттик тил катарында эки аспектти иштейт. Биринчиси 3 тажик мектебинде, 51 өзбек мектебинде, 114 орус мектебинде булар окуу предмети катарында окутулат. Мындан тышкары жогорку окуу жайларында ал окуу предмети ошол эле мезгилде кесиптик билим берүүнүн куралы болуш керек. Ушуларды системага ишке ашырыш үчүн биз эл аралык деңгээлдеги сертификаттык системаны киргизип атабыз. Бул боюнча билим берүү министрлиги жигердүү ишке киришти. Мына биз мурун бир айлампада айлана бериптирбиз. Азыр испитар тилиндеги айлампага чыктык. Орто мектепти бүтүрүүчү 21 жылдан баштап В1 деңгээлде сертификат алып чыгыш керек. Ал эми келерки жылы жалпы республикалык тестөөлөрүнүн структурасына кыргыз тил адабияты милдеттүү болуп кирет. Башка айтканда бардык мектептер кайсы тилдегисине карабай, менчиктин кайсы түрүнө карабай туруп, алар жалпы республикалык тестөөлөрүндө өтүшөт. Мажбурлоо формасында уктар зарылыктардын системасы кириш керек. Ансыз биз бул маселени чече албайбыз. Мындан тышкары, мына ушул система кирдиби? Ал В1 деңгээлде сертификаты колунда жок окуучу жогорку окуу жайына студент болууга мүмкүндүк берилбей ала албай калат. Ал эми жогорку окуу жайын бүткөндөр В2 деңгээлде сертификат алып чыгыш керек. Эгер В2 деңгээлде сертификат колунда жок болсо, анда мамлекеттик муниципалдык кызматта иштөө үчүн ал конкурстарга катыша албайт. Ушул дереже мамлекеттик кызматтын типтүү нускамасына киргизилди. Демек, эгер ушул системаны биз иштете алсак, иштеп кетсе, анда жалпы билим берүүчү мектептерде мамлекеттик кызмат чөйрөсүндө өзүнчө өкмөттүн 757-токтом менен бул система кирди. Мына быйыл баардык мамлекеттик кызматкерлер 26.760 мамлекеттик кызматкер бар, алардын баардыгы А2 деңгээлде сертификатка ээ болуш керек. 20-жылы В1 деңгээлде сертификат алыш керек. Ал эми 21-жылы В2 деңгээлде сертификат алыш керек. Ал эми деген сертификат? Ал бул кыргыз тилинде сүйлөй алам эркин, иш кагыздарын жүргүзө алам деген деңгээл. Мынакей азыр маселе тестке келип токолуп калдык ошо азыр. Ооба. Мына бул агайдын айтып аткан кеби дагы мени абдан кубандырат. Анткени 6 жыл мурда бул түшүнүктүү эле Кыргызстанда болгон эмес. 30 жылдан бери мамлекеттик тил мына өз алдынча тил катары, эгемендүү мамлекеттин тили катары иштеп келатат, өз алдынча. Бирок деген эч бир кандайдыр бир алгылыктуу иштер жасалган эмес. Ушу 6 жыл мурун биздин Кыргызтест мамлекеттик мекемеси ал убакта улуттук борборун тест жүргүзүү борборундагы сектор эле кичинекей. Ошол жакта мамлекеттик тилди билүү деңгээлин баалоочу Кыргызтест системасы иштеп чыккандан кийин дал ушу мынакей агайыбыз айтып аткан деңгээлдер боюнча түшүнүк пайда болду. Кыргызстанда бысмылда деп ага чейин андай дегеле түшүнүк болгон эмес. Ошондон бери ушул деңгээлдер боюнча окутуу керек экен. Бир гана окутууда деңгээлдер эмес, ошол ар бир тилдик көндүмдөрдүн баарын тең камтыган бир жаңы нуктагы окутууну башташ керек экен. Ошол окутуу боюнча адамдын тил билүү деңгээлин баалоо керек экен деген маселелер иштелип чыгып, реалдуу анализ жүргүзүлгөн. Реалдуу ушундай кадамдар башталды. Сиз мындай жалпылап айта аласызбы? Мына буга чейин окуу жайларындагы Ооба, айта алам. Кызматкерлер, мамлекеттик органдардын кызматкерлери өттү. Акыбалды канча деп баалоого болот? Эми мен буга чейинкисин айтып кетейин. Мен 25 жыл мурун 25 жыл мектепте иштеген болчумун, мугалим катары. Андан кийин ушул системаны түптөп ошо мен алектендим. Ошол түптөөчү катары мен айтып кете алам, биздин Кыргызстанда дагы эл аралык стандарт боюнча түзүлгөн мыкты система бар десек болот. Ошол системанын иши мына 6 жылдан бери 13 адам 6 жыл мурда баштады эле. Бүгүнкү күндө 110 миңден ашык адам, айрымы бизге расмий кат алып, айрымы бизден онлайн тесттен өтүп, өзүнүн мамлекеттик деңгээлин, тилди билүү деңгээлин аныкташты. Мына былтыркы агайыбыз айтып кеткендей, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 21 ноябрдагы 2017 жылдын 21 ноябрдагы 757 токтомуна ылайык биз былтыр жыл бою мамлекеттик кызматчылардан тест алдык. Жалпысынан билүү деңгээлин айттыңыз, канча пайызы кандай көрсөткүч? Мына, негизгиси бул Б1 деңгээлинде болду. 39% Б1 деңгээлинде тапшырды. Б1 дегенде бул ортоңкунун башталышында 3 баскыч бар. А1,
бул баштапкы. Ортоңку деңгээл бул B1, ошондой эле жогорку деңгээл бул B2 менен C1, C2 болуш керек эле, бирок C2-ни киргизе элекпиз. Ошондо 39% B1 деңгээлине тапшырышты мамлекеттик кызматчылар. Анткени бул негизги деңгээл болуп атат да бүгүнкү күндө. Ошондой эле 19% B2 деңгээлине тапшырышты. Ал эми орус тилдүүлөр жана тилди жаңыдан окуп келаткан адамдар, алар 5,7, башкача айтканда 6% A1 деңгээлинде, ошондой 9,1% A2 деңгээлинде тапшырышты. Алып, ошолор сертификат алышты. Эми мына 74% жарамдуу деп табылды да? Жок, 41,2% гана жарамдуу деп табылды. Ошо 41,2%-на расмий сертификаттар ыйгарылды. Ошол өтпөй калгандар 3 ай кайрылык саат берилет, даярданып кайра тапшырышат. Эгерде булар жанакы деңгээлдеги сертификатты ала албаса, 21-жылдан баштап булардын кызмат абалы жөнүндөгү маселе күн тартибине коюлат. Мына деңгээлдер жөнүндө өтө жакшы жаңылык болду да ушул колдонуу. Мына кече Токмокто мэриясы, Токмоктун шаардык мэриясы ушул мамлекеттик тилдин 30 жылдыгына карата аябай жакшы иш-чара өткөрдү. Ошондо Америка университетинин доценти Бурул Шамбаева доклад жасады да, баяндама. Анан бир сонун мисал айтты да. Ушул деңгээлдер жөнүндөгү талап кирелектеги абалы. Мына биз Америка университетинде мугалиммин дейт, окутуучумун дейт. Студенттер келет дейт. Экөөнө тең дейт, 11 класста англис тилине дагы, кыргыз тилине дагы бирдей саат берилген. Бирдей окулат дейт. Бирок Америка университетине келген студенттердин дээрлик 99% башталгыч топко жазылып алат дейт. Анан мен айтам дейт, эмнеге силер англис тилди окудуңар, ошондой эле көлөмдөгү саат менен кыргыз тилин окудуңар, эмне үчүн кыргыз тилди башталгыч деңгээлге тайпага жазыласыңар да англис тилди сайрайсыңар. Мына дагы айтам, бул турмуштун зарылчылыгынан жок болду да. Мектепте кызыккан жок. Эми мына деңгээлдер жөнүндө талап коюлса, вот ошондо жана бир деңгээлин билип чыгыш керек. Орто мектеп. Ансыз Назаркул ага айткандай жогорку окуу жайына тапшырууга уруксат жок дегенде ошондон анан окуйт. Эми бир нерсени сукуйт. Кыргыз тилин биз акырындык менен экономикалык категорияга айландырыш керек. Эмне үчүн англис тилин үйрөнүп атат? Анткени ал тилди билсе, оокаты жакшы болот. Жакшы кызмат алат. Эгер кыргыз тилди ошондой деңгээлге чыгарсак, мисалы азыр котормочулар, кыргыз тилин орус тилинен кыргыз тилине которгочулар жакшы майна таап атышат. Кыргыз тили ал үчүн экономик категорияга айланды. Эгер биз мамлекеттик кызмат чөйрөсүндө ошондой зарыктарды киргизсек, ал анын жан багуусунун каражаты болуп калат. Ал милдеттүү түрдө ошол тилди үйрөнүүнүн аймагын кеңейтет. Ушул багытта азыр билим берүү министрлигинде дагы иштер жүргүзүлүп атат. Бул бала бакчадан башталып атат. Азыр бала бакчаларга киргизилип атат. Жана көп тилдүү билим берүү программасы деп. Мектептерге быйыл 5-6 класстын китептери ушул деңгээлдерге ылайыкталып түзүлгөн китеп бул. Башкача айтканда мурунку жаттоо грамматикасынан азыр сүйлөшүү кебине өтө болуп атат. Жана муктаждыктын жаралышы мына ушундан болуп атат. Быйыл 9-11 класстарга ошо деңгээлдер боюнча экзамен быйыл жылы алгачкы ирет киргизилди. Жогорку окуу жайларына мына былтыртан баштап кыргыз тили жана адабияты, географиясы боюнча киргизилип атат. Бул демек муктаждык пайда болду дегенди билдирет. Андан ары жанагындай кызматкерлер дагы тапшырып атышат. Быйылкы ушул тесттин, ушул кыргыз тесттин жардамы менен өткөрүлгөн тест өзүнүн жакшы жыйынтыктарын берди деп ойлойм. Эже айткандай быйыл 5000ден ашуун окуучу, бүтүрүүчү өзүнүн каалоосу менен тапшырышты. Ошондо бир Лула деген кыздын айтканын айткым келет. Ушу биздин борбор шаарлардын ичинен мен азыр бардык предметтерди таштап коюп бир эле кыргыз тилге даярданып атам деген сөзү бар да. Эгерде мен ушундай тест болорун билгенде 5-класстан баштап окумак экенмин деп. Демек бүгүнкү күндө муктаждык пайда болду, зарылчылык пайда болду деп ойлойм. Биз профессор, филология илимдеринин доктору Сыртбай Мусаев агага дагы кайрылып студияга келе албастыгын уккандан кийин пикирин алдык эле. Азыр видеого көңүл бөлсөк, мүмкүн болсо урматтуу режиссер экранга чыгарып берсеңиз. Президентибиз тилге, кыргыз элинин тилине, маданиятына ушунчалык жакшы көңүл буруп атат, кыргызча сүйлөтүп атат. Эң эле чоң көйгөй ушу мамлекеттик тил жөнүндөгү мыйзамдын ишке ашпай, аксап келишинин эң эле чоң көйгөйү себеби ушул. Бул кыргыздар өзүбүз тилибизге кайдыгер мамиле кылабыз. Бөлөк бирөөдөн көрбөшүбүз керек.
Эгер де тилибиз өнүкпөй атса, мамлекеттик тил катары өз ордун таппай атса, ага бөлөк бирөөнү эмес, биздин чиновниктерди күнөөлөшүбүз керек. Элди эмес. Эл билет, эл жакшынакай сүйлөйт, эл колдонот. Ак үй менен көк үй сүйлөбөйт. Сүйлөсө да чалып сүйлөшөт, тантык сөздөр менен сүйлөшөт. Ошондуктан мамлекеттик тил жөнүндө мыйзамды ишке ашыруу биринчи кезекте иш кылып жүргөн, элдин тагдырын чечем деп жүргөн, элге кызмат кылам деп жүргөн ак үй менен көк үйдүн кызматкерлеринде, министрликтерде сүйлөшпөйт да. Уйгу ушул жердеби? Жок. Уйгу үй бүлөнүн үстүндө. Эне мектебинде. Эгерде биз баланы улуттук тил менен, улуттук баалуулуктар менен тарбиялап окутпасак, анда ал жогорку кызматка барганда кыргызча сүйлөбөйт. Мен залдагылардын пикирин алгым келет. Силердин пикирде кимде көбүрөөк күнөө болуп атат? Бул жерде үй бүлө деп атасыз, жок бул үй бүлөдө эмес. Сыртбай Мусаев агай айткандай, бул жогорку кызматтагыларда да, анткени себеби ошолор кыргыз тилинде тагыраак сүйлөшү керек. Сиздердечи барбы пикир? Кимди көбүрөөк айыптайбыз? Биз өзүбүздү айыпташыбыз керек. Мен Ишекеев агайдын сөзүнө кошулмакмын. Ошол үй бүлөдөн башталышы керек. Мисалы үйүндө деген ата апанын ордуна папа мама деп сүйлөшөт. Ошону ата апа дептирип, бала бакчага дагы кыргызча ошол жактан сүйлөттүрүп, кийин мектепке да орус мектепке тапшырбай, жакшынакай кыргыз мектебине тапшырса, ошондо кыргыз тили өнүгөт да. Мен Ишекеев агайдын сөзүнө көбүрөөк кошулмакмын. Сиздин сөзүңүзгө кошулмакчымын, анткени деген ар бир адам бала бакчадан башташ керек да, кыргызчаны үйрөнгөндөчү. Бала бакчадан баштаганда, мисалы бала бакчадан көбү орусчаны өйлөнүшөт. Орусча билип же башка мамлекеттин тилин билиш үчүн бизге ал уят эмес, ал дагы бир билим деп ойлойм. Кыргыз тилин ар бир инсан так жана даана билген. Тескерисинче болуп атпайбы? Сен орусча билбейсиңби, сен англисче билбейсиңби деп шылдыңдайт. Кыргыз тилини туурасында кеп жок, мисалы көп учурда биздин коомдочу. Көбүнчө уят деп ойлошот да, бирок андай эмес. Кыргыз болгондон кийин кыргызчаны так билишибиз керек. Мен толуктайын деп атам дагы. Мындай көрүнүш. Өткөндө мен уулумду берген мектепте ушундай сөз чыгып калды. Биз дейт орус классты сурап келсек, бизди кыргыз класска киргизип салып бир деп 5-6 ата аябай нааразы болду да. Мына бир маселе бар да, ушуну чечиш керек да. Биздин үй бүлөдө балдарды тарбиялоодо биз улуттук баалуулуктарга негиздеп, мекенден атуулуу кылып тарбиялоого караганда, аны сыртка чыгып кетүү, мигрант катарында тарбиялоо процессине көбүрөөк басым коюп атпайбызбы? Бул бир жагы. Экинчи жагы биздин республикада 2236 мектеп болсо, ошонун 14%га жетпегени гана башка тилдүү мектептер. Жылына 1000 окуучулар кыргыз тилдүү мектептерди бүтүп келишет. Алар башталыш кесиптик окуу жайына, орто кесиптик окуу жайына, жогорку кесиптик окуу жайына өткөндө 1-сентябрдагы сабак орус тилинде башталат. Көрдүңүзбү? Ошондуктан биз ушул карама-каршылыкты жоюшубуз керек. Анан ошол 14 жыл орусча билим алып чыкса, мектепти кыргызча окуса, анан бүткөн түшүбүз эмне болот? Же арысча кыргызча жакшы сатыбайт, же орусча жакшы сатыбайт, же сүйлөй албайт. Ушул карама-каршылыкты жоюшубуз керек. 30 жылда жоюлбагандыгына эмне? Өзүбүздүн мына ошонун эң рационалдуу жолу бул. Биз мына ушундай чечим менен чыгалы деп атабыз. Вузга гранттык орундар бөлүнөт. Орто окуу жайына гранттык орундар бөлүнөт. Мына ошону бөлүнгөндө эле тайпаларга бөлүп бериш керек. Мисалы, медициналык академияга 200 киши кабыл дарылоо факультетине. Ошонун 60% кыргыз группасы үчүн, 40% орус группасы үчүн деп бөлүп бериш керек. Анан биринчи класска келгенде ал кыргызча окуйт, окуу методикалык комплексте директорлор даярдат, анан чыкканда кыргыз тилдүү медик чыгат. Же болсо кыргыз тилдүү юрист чыгат. Мына ушундай бүтүндөй баштан аяк бир система түзүлүш керек. Бизде андай болбойт ба? Ошол карама-каршылыкты жоюунун үстүнө биз киришип атабыз. Мындан тышкары дагы бир нерсе. Бул мектептерде биз азыр улуттук программанын эң башкы байлыгы эмеде? Биз Кыргызстанда мамлекеттик тилди билген, расмий тилди билген, жана дүйнөлүк тилдердин бирин билген кыргызстандыктардын жаңы муунун тарбиялашыбыз керек. Ооба. Бул ааламдаштуу доорунда бир тил менен эч ким окутула албайт. Биздин кийинки жаштарыбыз эмгек рыногунда
конкуренцияга атаандашта туруштук бериш керек. Бул нерсени мына 2014-жылы кабыл алынган Кыргызстандагы тил саясаты жөнүндөгү программада мына ошол процесс жүрүп атат. Бирок өзөгүндө кыргыз тили турсун деп белгилегенбиз. Албетте. Өзөгүндө кыргыз тили. Азыр мондай форматты биз пландаштырып атабыз. Мына орус тилдүү мектептер барбы? Ошол орус тилдеги мектептердин окуу сабактары азыр эксперимент башталды. 60% орус тилинде берилет, 40% кыргыз тилинде берилет. Эми акырындык менен кыргыз тилдүү мектептердин окуу сабактарынын 60%-ын кыргыз тилинде берип, 40%-ын орус тилинде, айрымдарын англис тилинде берип көчүрүш керек. Ошондо заманга бап, өзүнүн эне тилин мыкты билген, улуттук иденттүүлүгү бекем жарандарга өстүрүп чыгарабыз. Канчалык мындай кыймыл башталды? Биз мына 10-жылдан кийин дагы айтканбыз. Кыргыз тили Кыргыз Республикасынын ичинде улуттар аралык баарлашуунун тилине айланышы керек. Биз бул үчүн бардыгын жасайбыз дегенбиз. 2014-жылы программа алынды. 20-жылы биз мына кыргыз тилинин ушундай макамын дагы бир жолу бекемдейли. Мыйзам башка, а бирок биздин чыныгы каалообуз ушул экендигин ушул программа менен бекиттик дегенбиз. Мен мындай 20 жыл келди уже. Мен айтайын да, көрүнгөн жерде айта бербейм, Ашмалтай чыккан мисалда. Мына япондор 12 жашына чейин япон тилинде гана баланы тарбиялайт. Андан кийин Кытайды үйрөнөсүнбү, чукчанын тилин үйрөнөсүнбү, ал баланын өз эрки. Демек ошол улуттук өзөгүн калыптандырат. Баланы тилдик жана өзгө тилдик жана эне сүтү менен калыптандырып туруп, анын өзөгүн түзүп коет. Башкача айтканда дүйнө кабылдоону, бүтүндөй улуттук менталитетти уюткур жасап коет. Андан кийин эгер ошол өзөк болбосо, ал башка тилде тарбияланса, ал Ташкентке тээп барсаң дагы кыргызча ой жүгүртө албайт. Мамилени окуяны кыргыз же ошол улут болуп түшүнүш керек. Жана Сыртбай айтып аткан ак үй менен көк үйдөгүлөр ошондой болуп калгандар. Өзөгү кыргыз болбой калгандар. Орусча тарбияланып, орусча билим алып, орусча башка тилде болуп калган. Бирок 30 жылдын арасында аякта деле муун алмашты да. Муун алмашканы менен алар орусча тарбиялап келген балдар болуп атпайбы? Орус мектепте. Назарбаев айтып атпайбы? Сен өзүң да айтып атпайсыңбы? 5-6 ата-эне таарынып эме кылып атат. Балдарга орус мектепке берет элек деп. Демек, ошол таарынып аткан ата-эненин баласы жана кыргыз болбой калганын билбей атат. Ал ойлойт, орус мектепке берсем жакшы окутат деп. Жок. Мына кечээ да сөз болду. Мугалим тандаш керек бала. Киши. Ошол эле бир эле орус эжекени алайлы. Бир кечеде айтылды ушул. Биринде 52 бала орус эжеке, биринде 11 бала. Ошол эле мисалы үчүн бир 2 кыргыз эжекени алайлы, биринде тегинде 50 бала, биринде 12. Демек мугалим мыкты болуш керек. Кесипкөйлүктө маселе. Мен ушул жерден белгилеп кетким келет, ошол акыркы мезгилдерде кандай гана маселе болсун билим берүү тармагын күнөөлөгөнгө абдан өттүк да. Мен ойлойм, эне тилди эгер эне атанын каалоосу болбосо, эне атанын эгерде ошого болгон бир тарбиясы, аракети болбосо эч качан кыргыз тили өнүкпөйт. Мисалы ошол кыргыз тил деп кыйкырып жүргөндөрдүн көпчүлүгүнүн балдар өзү билбей атпайбы кыргызча. Биз сыртка чыкканда айтат экенбиз, кыргыз тилди минткиле өнүктүрөлү антел деп. Ошол эле адамдардын балдары, неберелери сүйлөбөй атат да кыргызча. Демек, ар бир адам өзүнүн үйүндө башташ керек. Ушул жерде мен бир мисал келтиргим келип атат. Ушул өмүр бою азыр агай айтып атпайбы, орус класста өскөн же болбосо орус тарбиясында деген. Мисалы ошол Россияда өмүр бою ошол жерде иштеп, ошол жерде окуп бүтүп иштеген бир үй бүлөнүн ошо балдар ошол жерде төрөлүп, чоңоюп ошол жерде 3 баласы кыргызча абдан таптаза сүйлөйт да. Таптаза. Өмүр бою Россияда төрөлүп өскөн балдар. Мунун бирден бир себеби ушул экен. Ал адам кандай каникул болот, 3 баланы алып келет, Токтогулдагы чоң энесине жайлоого таштайт экен. Ал жерде телефон жок. Эч нерсе пайдаланбайт. 3 ай бою чоң энесинде жүрөт, кайра алып кетет. Бул демек ошол эле балдар орус коомунда өсүп атат, орус чөйрөдө өсүп атат, орус балдар менен чоңоюп атат, бирок ошол учурда кыргыз тилди билип атат да. Ага караганда Кыргызстанда жашап, кыргыздын арасында, чөйрөсүндө кошунасы кыргыз болуп жүрүп кыргызча сүйлөбөй атпайбы. Демек, бул ар бир үй бүлөнүн өзүнүн ошого болгон аракетине болсо керек деп ойлойм. Жанагы муктаждык деген дагы маселе аябай чоң экендигин дагы бир жолу белгилешибиз керек. Анткени бизде мындай мисал болду. Демилге деген бир долбоорду иштешип калдык. Дунган жигит келди дагы кыргызча мен менен маек курду дагы, анан айтып атат. Ага дейт, мен мына кыргызчаны жакшы билем дейт. Бирок сиздин көрсөтүүңүзгө келип кыргызча сүйлөгөндөн башка жерде мен менен эч ким кыргызча сүйлөшпөй атпайбы дейт. Ага караганда мен орусча сүйлөшсөм, башкалар мага жакшы мамиле кылат дейт. Кайсы кызмат болбосун. Ошондой система түзүлүп атат. Мына жакында эле 27 июнда Кыргыз Республикасынын көпчүлүк депутаттары Кыргыз Республикасынын мыйзам актыларына өзгөртүүлөр киргизди. Жергиликтүү өз алынча башкаруу мыйзамына,
жергиликтүү кеңештердин депутаттарынын статусу жөнүндөгү мыйзамга, Борбор шаардын макамы жөнүндөгү мыйзамга, андан кийин Ош шаарынын макамы жөнүндөгү мыйзамга. Ал мыйзам 8 августта президент тарабынан кол коюлду. 10 күндөн кийин ишке киришти. Ал мыйзамдык өзгөрүүлөрдүн мазмун маңызы боюнча Кыргызстандагы бардык айыл өкмөттөрүнүн башчылары, Кыргызстанда азыр 453 айыл өкмөт бар. Эгер айыл өкмөтүнүн башчысы болом десе, сөзсүз мамлекеттик тилден сынактан өтөт. Колунда В2 деңгээлде сертификат болуш керек. Мындан тышкары мэрлер. Албетте Бишкек шаары Кыргызстанда 31 шаар бар. Анын экөө республикалык мааниде, 12-си областтык мааниде, 17-си райондук мааниде. Алардын бардыгы сынактан өтүшөт. В2 деңгээлде сертификат болуш керек. Эгерде андай сертификаты жок болсо, ал кызматка талапкерлерди аймактык комиссиянын өкүлдөрү кабыл албайт. Көрдүңүзбү? Мына ушундай процесстердин баары мыйзамдык негизде коюлуп, ишке чегерилип атат. Ошол даражаны компьютердик программа аныкташ керек да. Мына Болбосо буга чейин баягы президенттикке талапкерлердин арасында тилди анча жакшы билбесе деле, түшүнбөй сүйлөсө деле, эми болот окшойт, түшүндүрө алат окшойт деп баягы бата берген дагы учурлар болбодубу мисалы? Улуттук программанын эң чоң долбоору кыргыз тил болгон. Мына Кудай буйрса, бул өз алдынча мекеме катарында ишке киришти, жигерди иштей баштады, коомчулук кабыл ала баштады. Кудай буйрса, жана биз айткан зарылыктардын системасын объективдүү баалап, объективдүү баасын коюп, айланмасы жок десек, карагылдык ак жарган жигиттер чыгарып турса, биздин тилибиздин мазмуну да, маңызы да, колдонуу чөйрөсү да үзгүлтүксүз тынымыз өрө алат. Биздин иште башкача багыт жок, бир гана таза, эч кандай бурмалоо, адамдык фактор катышпаган, анын баардыгы оолактатылган система киргизилди, бүтүн баары компьютерлештирилген. Түгүл окуу, сүйлөө, жазуу сүйлөө боюнча көндүмдөр дагы ошол жерден терилет дагы, аралыктан иштеген эксперттер текшерет. Бул эми башка маселе. Биз жанакы зарылчылык жөнүндө айта кетсек, чындыгында эле бул агайлар да айтып атышат, зарылчылык бүгүнкү күндө бар. Ошо бизге келген мамлекеттик кызматчыларбы, окуучуларбы, ошолордун тилге болгон мамилеси кыйла өзгөрүлдү. Атап айтсак, келгенде эле өзүнүн билимин салмактап көрүп, бысмылда дегенде эле мен өзүмдүн билим деңгээлимди кайсы курстардан өнүктүрө алам, кайсы жактан, кайсы курстарды бизге сунуштайсыз дегенден баштап атышат көпчүлүгү. Улам келип, курстардан өтүп коюп, кайра келип өзүн баамдап көрүп аткандар дагы аз эмес. Эми бул жерде мамлекет тилди өнүктүрүү үчүн ошо Кыргызстанда бизде ушундай бир пикир болуп атат. Орус мектептер жабыш керек, орус бала бакчаларды жабыш керек, ошондо гана өнүгөбүз дейт. Эгерде биз мындай көз карашта болсок, андай бул биздин чабалдыгыбыз болуп калат. Өзүбүздүн мамлекетибизде кыргыз тили, эне тилибиздин өнүгүшү үчүн башкалардын баары тең бекитип, жаап койгон бул деген жакшы эмес. Анткени баары тең максат менен байланыштуу. Биздин максатыбыз эмне? Өнүккөн, билимдүү муунду тарбиялайбызбы, же болбосо бир гана тилди билген, жана мындай босогодон чыкканда эле башка эл менен ишенимдүү, өзүнүн ушундай бир тайманбай баарлаша турган адамдарды тарбиялайбызбы? Андыктан мына балдар, ушул жерде отурган жаштар дагы мен барда тилим жоголбойт деген девиз менен жашаш керек. Мына мен барда тилим жоголбойт деп туруп, күндөн күнгө ошол кыргызча туура сүйлөгөнгө аракеттенип, жанакы бири-бири менен билдирүү жазганда дагы жөн эле бир окшош эле сөздөрдү терип койбостон, ар бир адам өзүнүн ушул жоопкерчилигин сезиш керек дагы, туура сүйлөөгө, бири-бирин эгерде туура эмес сүйлөп аткан адамдар болсо, жанында жүргөн курдаштары болсо, аларды оңдоп, түзөп, ошо кандайдыр бир ушундай бир жагдайда иштешибиз керек. Экинчи бир кое турган маселем ушул болчу, тилдин сапаты. Экинчи эле орчундуу жагдай ушул болуп калды да азыр. Барган сайын биз мына жогору жакта иштегендерди кыргызча сүйлөгүлө дегенибиз менен артыбыздан ошол эле кыргызча сүйлөйбүз, бирок кыргызча билбейбиз деген эки анжы жагдай жараткан муун келет. Мен айтып атам да, үй бүлөдөн бала кайсы улутка таандык экенин билип, ошондой мазмунга ээ болуп, иденттүүлүгүн калыптандырыш керек. Ал үчүн ата эне, үй бүлө, мектеп, коомчулук бирдиктүү иштеш керек. Ансыз биз жыйынтыгы жетише албайбыз. Дагы бир маселе, азыр менин кесиптешим айтып өтпөдү, Кыргызстанда көп улуттуу өлкөбүз. Улуттук программада дагы биздин баш мыйзамыбызда жашылган
Кыргызстандагы башка этностордун тилин, маданиятын өнүктүрүүгө шарттарды түзүп берүү менен эмес, мамлекеттик тилди өлкөдөгү жарандык интеграциянын тилине айландырышыбыз керек. Ошол багытка ишенимдүү, чечкиндүү кадамдар жасашыбыз керек. Антесе биз өлкөнүн туруктуулугун, ынтымагын кепилдик бере албай калышыбыз мүмкүн. Ошон үчүн бул маселеде ачык айкын ой болуш керек. Мында бул жерде мен ушу чогулуштарда деле так айтам, мындай саясий эрк менен жасай турганда бир маселе бар да. Мисалы үчүн Казакстандагы жана биздин мыйзамдагы орус тилине расмий тил деген макам турганда кыргыз тили жүдөй берет да. Жүдөгөн. Муну биз реалдуу чындык катары мойнубузга алыш керек. Себеби бир нерсе десең, расмий тилде сүйлөгөнгө уруксатым бар. Расмий тил мыйзамда жазылып турат деп. Андан биз Россиядан алыстап кетебиз. Жоксу Россия бизге мындай терс көз карашта болуп калат деп коркпош керек. Мына 30 жылкы эгемендик өнүгүүбүз биз бүтүндөй бир эле өлкө менен эмес, көп түрдүү, көп тармактуу мындай бир алакага чыкканыбызды далилдеп турат. Ошондуктан эч бир коркпой эле расмий тил макамын алыш керек да. Эми орус тилине болгон муктаждык, англис тилине кандай муктаждык болсо ошондой эле да. Биз баары бир табигый жол менен үйрөнө бере турган түрдө. Анан сөзсүз эле баягы мындай таразанын ташы эки жакка монтип ойноп тура тургандай жагдайдын түзүлүп калгандыгында кээ бир туура эмес мындай каршы биздин жаштарыбыз эне тилин мыкты ошончо маданияттуу. Бирок баары бир кайра жетишет. Башында өзөгүндө турса жакшы болот. Ал эне тил биринчи орунда. Мамлекеттик туруш керек. Мен бир нерсени кошумчалап кетким келет. Ошол окуучулардын арасында илимий изилдөө иши жүргүзүлдү. Ошондо бир окуучу интернеттин мамлекеттик тилге тийгизген таасири деген тема менен келди да. Чындыгында мына ушул жерде жаштар отурат, кандай сүйлөшөбүз билебиз, жана бири-бирибизге маалымат жөнөткөндө, а деген кандай жазылып атат, кандай жазып атасыз. Мына ошол эки нерселер айтылып отуруп, күнүмдүк ошол адатка айланып калат экен. Анан жана мен жогоруда айтып кеттим, чындыгында интернеттин таасири бүгүнкү күндө абдан оң жактары менен катар терс жактары дагы аябай тийип атат. Экинчиден ошол эле илимий изилдөө иштерин жүргүзгөндө 6-класстын окуучусунун аракетин мен атайын мисал келтиргим келип атат. Ал бала тиги күнөөлүү же бул күнөөлүү деген сөздөрдү айткан жок 6-класстын баласы. Ошол өзүнүн изилдөө ишинде айтып атат. Мен ошол шаарлардын баарын кыдырып, туура эмес жазылган сөздөрдү тартып келиптир соткасына, телефонуна. Ошону тартып эле койбостон, ошол жерге кирип, мисалы бир дүкөнгө барсам, серкеч кийимдер деп жазып коюптур дейт. Анан мен анын саркеч экенин билем, анан ошол жерден кетип калбай дүкөнчүгө кирип, ошону эскертип, эже ушуну алмаштырып коесузбу? Серкеч эмес, саркеч, мен бир жумадан кийин келем деп айттым дейт. Кайра бир жумадан келгенден кийин чындап эле тигилер сөзүнө туруп, аны алмаштырып коюшуптур да. Уярты барлар ошентет. Ушуну менен мен эмне айткым келип атат? Демек, бүгүнкү күндө акыркы күнөөлүүнү издештин, мамлекет күнөөлүү же болсо мугалим күнөөлүү же бул дештин кажети жок. Ушу жана мен башта айткан сөзүмдү ушу менен жыйынтыктагым келип атат да. Ушу кичинекей 6-класстын баласы түшүнүп атат. Кыйкырыштын кажети жок, реалдуу кадам жасаш керек. Ал бала жасады. Жок дегенде бир сөздү оңдотсо дагы бир чоң иш кылды да. Ааламдын көркүн көз ачат, адамдын көркүн сөз ачат дейт. Мына агай буга чейин айтып кеткен сөздөрүнө мен толук кошулам. Анткени кайсы жаатта албетте эне тилин билиш керек, сүйлөш керек, бирок эмне сүйлөп атабыз, ошол мазмунуна көңүл бөлүш керек да. Ошол чыныгы кыргыздын нукралуулугун биз берип атабызбы? Кыргыздын затын берип атабызбы? Ой тилегин чагылдырып атабызбы? Ошон үчүн үй бүлөдө ата эне баланы ошол кыргыздын салт санасына, баалуулуктарына сугарыш керек. Мындай болбойт, мындай анын баары тең эле, ал мугалим эгерде мектепте анын баарын тең эле бул ак, бул кара деп эле кечке отурбайт, алардын программасы бар дегендей. Бирок ошол баалуулуктар үйдөн башталыш керек дагы. Андыктан бүгүн биздин улуу агай эжекелерибиздин жанына көбүрөөк отуруп, ошонун сөздөрүн угуп, баалуулуктар бул эмне деп чечмелегенин баарын тең өзүбүзгө сиңирип, келечекте ар бир адам өзүнүн жоопкерчилигин сезиш керек. Мен балама үйрөтүшүм керек. Балам өзүнүн балдарына ошентип улануучулук болуп, ошол нарктуулугубузду жоготпошубуз керек. Тилди кой үйрөнөт экенбиз, макул. Үйрөнөбүз. Эртең деле сөздөрдү жаттап үйрөтөт, бирок деген кыргыздын
баалуулугу, ошол заты ошону эске алыш керек болуп бирок турат. баары бир жанагындай тилдин колдонуу сапатына, жазуу акыбалына келгенде өтө кейиштүү абал Албетте. күчөп кетти. Мисалы жанагы эле жарнамаларды айталы. Мисалы жергиликтүү башкаруу органдарынын баардыгы көзөмөлгө алып таасир эте турган жагдай турат. Бирок алардын деле күчү келбейт окшойт деп ойлойсуң да, буларды баягы теңине албаган мамиле, тилиңдин мага эмне кереги бар дегенде сыяктуу жагдай орноп калган окшойт да бизде. Дегеле тил маселеси бул улуттун улуттуулугу, улуттук болушу менен анан мамлекет болушу менен тике байланышкан көйгөй да бул. Мына кече 3 күн болду, жанагы Удмуртиядагы Степан Артур деген жана окумушту Разин деген өзүн өзү өрттөп жиберди. Көрдүңөрбү? Тилге болгон күйүү, тилге болгон мындай бир мамиле бул улуттун улуттугун далилдөөчү нерсе. Мына биздин эне тилибизге болгон башкы кепил бул ким бул? Биздин мамлекет, кыргыз мамлекети. Ошо кыргыз мамлекетинде демек эне тил, кыргыз тили өзөк болуш керек. Антпесе жанагындай көчөгө чыгып күйгөнгө чейин барышка туура келет. Мамлекеттүүлүк түшүнүгү мамлекет тилден башталат. Бул тил Кыргыз Республикасынын атын да берген, затын да берген. Эгер биз тилди ойдогудай өнүктүрө албасак, акырындык менен улут жоголушу мүмкүн. Улут жоголсо мамлекет көптөгөн проблемаларга кабылышы мүмкүн. Ошондуктан биз өлкөбүздө улуттук иденттүүлүктү, мамлекеттик иденттүүлүктү ыкчам тез калыптандырууга ар бирибиз мээнет кылышыбыз керек. Мына азыр сырткы миграция күчөп атат. Албетте, бул жалпы адам баласынын проблемасы. Буга кабылбаган эл жок. Мына Балтика жээгинде өлкөлөрдү алады. Ошол эстондор, ошол литовдор, ошол латчтар. Аларда миграция күч. Бирок ал өлкөгө барып калып биз эстон тилин билмейинче окута албайбыз. Латч тилин билмейинче окута албайбыз. А биздин өлкөгө не деген улуттар агылып келип атышат. Алар биздин тилибизди сыйлабай эле, салт санабызды, маданиятыбызды сыйлабай эле окут кылып атат. Ошондуктан биз улуттук, мамлекеттик иденттүүлүгүбүздүн пайдаланын бекем курууга салым кошушубуз керек. Ошондо мамлекет күчтүү болот. Тил жөнүндөгү проблема бул мамлекеттин тагдыры жөнүндөгү, тарыхый миссиясы жөнүндөгү проблема. Ушуну ар бирибиз сезишибиз керек. Туура. Ушул багытта иштешибиз керек жолдоштор. Бирок ошону жанагы агай айтып кеткендей, дагы бекемдей турган саясий өзгөчө мамиле дагы талап кылынат. Мынакей мамлекеттик тил деген түшүндүрмөсүн карасаң, жөнөкөй турмуштук деңгээлден баштап мамлекеттик деңгээлдеги кабыл алынган чечимдер, даярдалган документтер, мыйзамдар, соттук процесстер жана башкалардын баардыгы мамлекеттик тилде жүргөндө гана ал өзүнүн деңгээлине чыгат деп турат. Ар бир ушул маселеде үлгү көрсөтөлү деп аракет кылышыбыз керек. Этегинен тарткан жанагындай жагдайлар болгондугу үчүн бизде көп көңүл. Муну өзүңүз көрүп атасыз бүгүнкү күндө. Өлкөнүн президенти кандай үлгү көрсөтүп атат? Өлкөнүн ичинде да, сыртында да расмий иш-чараларды мамлекет тилде жүргүзүп атат. Өлкөнүн жогорку кеңешинин төрагасы, өкмөт башчысы да бул салттуулап атат. Ошондой ар бир жаран үй бүлөдө, көчөдө, унаада, жыйында ушунчалык көркөм, элестүү, образдуу, эстетикалык кудурети күчтүү тилди пайдаланып, айнектин чачырасындай көркүнө чыгарып сүйлөп турсак гана, ошого баарыбыз умтулушубуз керек. Тилдин алдындагы жоопкерчиликти сезишибиз керек. Бул тил дүйнөдөгү эң көркөм, эң байрак тилдердин бири. Бирок тилекке каршы жанагынтип сиз айткандай экономикалык факторун дагы бекемдеш керек деп атпайбызбы? Биз баягы кыргыз тилин билсем мага бул мага эмне берет деп эсептешүү мамилесинен дагы кичине оолак болгонубуз да эле туура да, туура. Биз мына мен кыргыз болгондон кийин бул тилди билбесем уят. Эгиз. Бул намыстын маселеси болуш керек. Бул сезимдин, адамдыктын маселеси болуш керек. Анан кыргызстандык болгондон кийин кыргыз тилин билишим керек деген психология болуш керек. Эми кандай чечим керек азыр ошол? Мисалы биз айтып атпайбызбы мына улуттар аралык маектешүүнүн, баарлашуунун, жакындашуунун өзөгү мамлекеттик кыргыз тили болсун деген чакырык ошол чындап эле макамына жетиш үчүн качан кандай кылышыбыз керек, эмне кылыш керек? Биз жанакы түзүлгөн зарылдыктардын системасын абдан натыйжалуу пайдаланышыбыз керек. Анын аткарылышы ишке ашып толук көзөмөлгө алыныш керек.
Бул бир жагы. Ким көзөмөлдөш керек азыр? Тийиштүү органдар, ошол министрликтер өзлөрүнүн адистерин, кызматкерлерин көзөмөлдөш керек. Ар бир тармак өзүнүн тарабында иштеш керек. Муну бир киши чече албайт, бир комиссия чече албайт муну. Бул жалпы эл тарабынан колдоого ээ болуп туруш керек. Бирок булак үй бүлө. Булактан үй бүлө. Буюрса жакшы жолго коюлуп калды. Биз мындай бир негативтерди эле, терс жактарды эле карай бербешибиз керек да. Буюрса мындай бир жол ачык, айкын болду. Мамлекеттик тилди билүүнүн зарылдыктары ар бир кишиге жете баштады. Буюрса тилибиз сөзсүз келечеги кең болот. Ана бир эле мисал айтып коеюнчу, эмелер билсин. Мына илимге ушу зарылдыктардын системасын киргизгенге 3 жыл болду. Мына кадимкидей иштеп атат. Кайсы этностун өкүлү болбосун, аспирантурага кирип атканда, кайсы илимдин өкүлү болбосун, милдеттүү түрдө мамлекеттен сынак берет. Диссертациясын талкуулап жаткан мезгилде кандидаттык минимумдарын тапшырат. Кыргыз тилинен бүт баары, медик болобу, юрист болобу, техник болобу баары тапшырат. Андан кийин диссертацияга чыгып атканда авторефераттан кыргызча чыгарат. Мына 3-жылга кетти. Баары эл көнүп кадимки иш жүрүп атат. Мына 19-жылдын 1-январынан киргизип койдук. Чет өлкөдөн Кыргызстанга келип жактагандар көбөйүп атат. Өзгөчө Казакстандан, Түркиядан, Тажикстандан, Өзбекстандан, айрым учурда Россиядан дагы. Аларга дагы мамлекеттик тилди кандидаттык минимум катарына киргизип койдук. Кадимкидей иштеп атат. Мунун баардыгы эмне алып келет? Илимдин мамлекеттик тилде сүйлөшүнө болуп көргөндөй күчтүү база болуп берет. Анан быйыл Назарбек мына жогорку окуу жайларында буюрса мамлекеттик экзамендин бирөө комплекстүү экзамен болот. Бул эмне деген? Кыргыз тили, кыргыз адабияты, Кыргызстандын тарыхы, Кыргызстандын географиясы. Мына ошону экономист болобу, доктурдун окуусун окуйбу, бухгалтердин окуусун окуйбу, дүнган бала болобу, орус бала болобу, тажик бала болобу, өзбек баардыгы тапшырат. Ушуга кошчу айтып коеюн. Бүгүн ушу жанакы министрдин кызматына келиши боюнча талкуу жүрүп атат. Ошондой бир билим берүү боюнча эксперт сүйлөп атат. Бул эмне деген шумдук? 3 предметтен гак берет экенбиз. Депчи. А бул предмет бекеринен кирген эмес. Бириккен Улуттар уюмунун чечими боюнча ар бир этностун, республиканын, мамлекеттин өзгөчөлүгүн аныктаган 3 окуу предмети болот. 3 сабак болот. Ал ошол улуттун тил адабияты, тарыхы, географиясы. Ушул 3 предмет ошол улуттун өзгөчөлүгүн жана иденттүүлүгүн аныктаган баалык. Ошон үчүн жанакы 3 комплекстүү гак кирген. Ошону жанакындагы түшүнбөй туура эмес информация берип аткан. Жолдо кирет уктум мен. Быйыл ишке ашат буюрса. Бузбаш керек. Эми мындайда адамдын элине болгон көз карашын тилине болгон көз карашынан баамдаса деген болот дегендей, бүгүнкү күндө деги эле мына 14-20 жылдары мамлекеттик тилди өнүктүрүү, тил саясатын өркүндөтүү программа түзүлгөндөн баштап деги эле мамлекеттик тилге колдоо көрсөтүү, аны өркүндөтүү боюнча атайын программа, эгерде буга чейин жөнүнө программа болуп иштебей келсе, бул жерде каржы булактардын баары тең чечилип, ошонун баары көрсөтүлгөн жакшы программа кабыл алынган. Ушул нукта бүгүнкү күндө зарылчылыктардын системасы иштелип чыгып, агайлар айткандай эле азыр толук менен ишке кирди. Бирок деген маселе башка да. Канткенде биз мамлекеттик тилибизди өнүктүрөбүз. Же болбосо ушундай айтып коюп эле кете беребиз дегендей. Негизи бул баары тең кадрдан башталат. Өнүктүрөбүз деген мурдан биринчи орунга чыгарабыз деген дагы нерсени айтышыбыз керек окшойт. Ооба, албетте. Биз барда тилибиз жоголбошу керек, бул албетте. Бирок деген бүгүнкү күндөгү жагдайды жакшыртуу үчүн менимче баары бир мектептен дегендей баарын кадрдан башташ керек. Кадр. Ошо мектептеги кайсы жакта бала бакчадагы мугалимдер кандай өзү кандай сүйлөп атат, ошолордун өзүнүн кеби талапка ылайыкпы, ошонун баарын тең карап, дасыгын жогорулатуу курстарды көбөйтүп, ошону толук кандайдыр бир ушул жакты иштешибиз керек. Окутуунун кыргызча негизин качан камсыздап беребиз? Бардык Бул маселе башталды. Бүгүнкү күндө мисалы кыргыз тилин окутуунун методу өзгөрүлүп атат. Албетте муну жалпы азыр бардык окутууну кесиптик деп атабыз. Бардыгына жеткириш азырынча кыйынчылык болуп атат, бирок стандарттар өзгөрүлдү, ага болгон методика өзгөрүлүп атат. Бүгүнкү күндө бир катар программалар иштелип чыкты. Албетте ар бир мугалим менен
ушул ишти алып барууга мүмкүнчүлүк болбогондуктан дистанттык окуулар быйыл киргизиле баштады. Менимче кыргыз тилге болгон окутуунун көз карашы өзгөрүлдү. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз мамлекеттик тилдин 30 жылдыгына карата анын абалы, акыбалы жөнүндө кеп кылдык. Бирок биз эч кимге шылтоо кылып, эч кимге шилтеме кылып, күнөөлөп, айыптууну издебешибиз керек. Ар бирибиз кыргыз тилин бийиктетип турсак, зарылчылыкты биз өзүбүз түзөбүз. Биз талап кылсак, ошондо муктаждыктагы, зарылчылыктагы жана башка шарттардагы пайда болорун эсибизден чыгарбайлы. Саламат туруңуздар.